Саламатсыңар балдар. Біз бүгін сілер менен адамның сергек жашуысы деген темара сабақ өтөбүз. Бұл сабағыбызда сергек жашуу мен өзінің маанисин жана денсаулыкты чыңдоо жолдорун аныктайбыз. Денсаулыкка терс таасирин тийгизүүчү факторлорду билебиз. Жашоонун сергек мен өзүнүн негизги эрежелери менен таанышабыз. Жашоонун сергек мен өзүнүн мааниси балдар, төрөлгөндө адамга чың денсаулык берилсе дагы анын саламаттыгы чексиз эмес. Инсак узак өмүрдү жашаш үчүн ар бир киши өмүр бою денсаулугуна кам көрүш керек. Жашоонун сергек мүнөзү адамдын баардык тараптан өнүккөнүнө жана анын коомдо татыктуу орунга ээ болушуна мүмкүнчүлүк түзөт. Денсаулуктун бузулушунун себептери коомдун өнүгүшүнө жараша кишинин организмине айлана чөйрөнүн таасири чоңоюп жатат. Экологиялык, техногендик кырсыктар, адамдагы терс адаттар, жугуштуу оорулар коомдогу психологиялык жана социалдык кырдаалдагы себеп болот. Стресс, депрессия. Денсаулыкка зыяндуу терс адаттар балдар, алкоголь ичимдиктери, тамеки чегүү, насвай чегүү, наркомания, токсикомания, гиподинамия жана туура эмес тамактануу. Биз асылдар менен организмге терс адаттардын тийгизген таасирине токтоло кетели. Алкоголь ичимдиктери. Адамдарда физикалык жана психологиялык көз карандылыкты пайда кылат. Алкоголь ичимдиктерин дайым ичкен адамдарда иммундук система бузулат, кан басымы көтөрүлөт, инсульт, гепатит, боордун циррозу, ашказан рагы жана дагы көп оорулардын чакыруу мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Тамеки чегүү. Адамдар тамекини соруп өзүнө зыян келтирсе, кайра сыртка чыгарып тегерегиндеги адамдарга зыян алып келет. Себеби балдар, тамеки чегип аткан адамдын жанына туруштагы кооптуу. Тамеки чегип аткан адам пассивдүү тамеки чегүүгө кире турган болсо, тамеки чегип жаткан адамдын жанында турган адам пассивдүү тамеки чегүүгө кирет. Тамеки чеккен адамдар кургак учук, өнөкөт бронхит, өпкөнүн жана ашказандын рагы, миокард инфаркты жана башка оорулар менен оорушат. Насвай чегүү. Насвай курамында никотин бар наркотик болуп эсептелет. Ал адамдарда биринчи кезекте оозун былжыр жерин жабыркатат, ширекей бөлүп чыгаруу процесси бузулат, тамак сиңирүү системасына зыян тийгизип, ашказанын жарасын пайда кылат, эске тутууну начарлатат. Силер балдар сүрөттө көрүп тургандай, демек ооздун ичиндеги тиштердин ичинде былжыр жерлердин бузулуусуна алып келет дагы адамдарга көп жабыркоону тартуулайт. Наркомания балдар, наркотик колдонгон адамдарга дарыгерлер тарабынан көз карандылыктын синдрому деген диагноз коюлат. Себеби ал психологиялык жана физикалык көз карандылыктын өтө оор формасы. Бул адамдарда психологиянын бузулуусу жана жүрүм турум башкара албай калуусу жана башка көп деген терс адаттар пайда болот. Демек наркоман жолсо наркотик чеккен адамдардын арасында тартип бузуулар, же болбосо спит оорулары башка ооруларга салыштырмалуу көбүрөөк кездешет. Токсикомания. Токсикомания күнүмдүк турмуштагы жана өнөр жайларда колдонуучу химиялык каражаттарды жыттоо. Дем алуу менен барган уу заттар мээнин нейрондорун өлтүрөт. Психологиянын бузулушу менен кычырдануу, ачуулануу же баардык нерсеге кайдыгерлик пайда болот. Кыймыл аракетинин бузулушу менен күчтүү ууланууну чакырат, уулануу көп жүрүп убакта өлүм менен аяктайт. Гиподинамия. Гиподинамия же аз кыймылдуулук. Аз кыймылдуулук балдар азыркы убактардагы 21-чи кылымдагы чоң глобалдуу проблемага айланып баратат десек жаңылышпайбыз. Себеп дегенде илимий техниканын өнүгүшү менен көпчүлүк жумуштардын баары автоматтышып кыймылдоо азайып баратат. Силер көрүп аткандай көпчүлүк убактарда өспүрүм балдар дагы телевизорлордун, компьютерлердин, телефондордун алдында отурушуп кыймыл аракеттер аз болуп калууда. Демек гиподинамия болгондо жүрөк кан тамыр системасынын бузулушу, булчуңдардын шалдайуусу менен жайдан иштебей калышы, зат алмашуунун бузулушу, ашыкча салмак жана башка көп ооруларды чакырат. Туура эмес тамактануу. Туура эмес тамактануу организмге зыян алып келүүчү өтө жай жүргөн процесс. Туура эмес тамактануу деп балдар биз эмнени айтабыз эми? Тез татым тамактар менен тамактануу, көп туздуу тамактар, курамында химиялык азык зат кошулмалары бар тамактар, жашылчалардын биздин жеген тамактагы рациондо аздыгы. Балдар сиз бул жерде сүрөттө көрүп аткандай туура эмес тамактануу балдар организмге зыян алып келүүчү өтө жай жүргөн процесс. Туура эмес тамактанууга эмнелер керек?
Бұл тез татым тамақтары, көп тұзды тамақтар. Құрамында химиялық азықзат қосылмалары бар тамақтар. Біздің тамақ рационындағы жасылша жемістердің жетісіздігі. Сіздер бұл жақта суретті көріп отқандай балдар, телевизордың, компьютердің астында отырып тамақтану жолысы бас парат тамақтанудағы тура емес тамақтануға кіреді. Себеп дегенде, ашқазандағы ашқазан зіліне бөлім шығышы ерс системасы тарапынан тейленеді. Жақсы дайырдалған дастур қонды, тамақтануның режимін сақтап тамақтану, ашқазаны зілінің бөлім шығышына жақсы шарт түзеді. Тұрамес тамақтануын зиянды ұжақтары балдардағы. Тұзды тамақтар организмге суыны көп өлчемді қармап қалып, жүрек қантамыр ауруларын жана бөліп шығару системасында таштарды пайда қылады. Азықзаттардың химиялық қосылмалары аллергияны пайда қылады. Ашқазандың ішегілердің аурусын шақырады. Зат алмасуының бұзылушы ашықша салмаққа алып келеді. Денсаулыққа теріс әсерін тигізуші жұғышты аурулар. Жұғышты аурулар балдар адамдың организміне сыртқы айлана чөйреден келіп кіріп орытушы микроорганизмдер. Оларға қозғарындар, бактериялар, вирустар жана башқа көп нәрселер керек. Бактериялар, мысал үшін, құрғақ ұшық, дифтерия, пневмония деген ауруларын шақырса, вирустар сасық тұму, гепатит, қызамық деген ауруларды шақырады. Мысалы балдар, азырқы ұшырда Қырғызстанда дүйнө жүзін көйгөйгө салған COVID-19 коронавирусы жүргізген пандемия жүріп жатады. Демек бұл пандемияны тоқтатуш бардығыбыздын жоопкерчилигибиз. Демек біз дәрігерлердің көрсөтмөсүн так аткарып, өзү гигиенаны туура колдоно билүү кажет. Айлана чөйрөдөгү организмге теріс таасир тигизүүчү факторлор. Температуранын, нымдуулуктун, атмосфералык басымдын тез өзгөрүшү, өтө суук жана өтө ысык аба ырайы. Бул таасирлерден денсаулукту сакташ үчүн организмди теріс таасирлерге тез арада ыңгайлашууга үйрөтүү зар. Ал үчүн организмди чыңдаш кажет. Организмди чыңдоонун каражаттары эме? Булар суу, аба, күн жана кыймыл аракеттер. Азыр балдар биз силер менен организмди чыңдоонун каражаттарына токтолуп кетели. Суу процедурасы. Сууга түшүү, андан кийин денени кызарта сүртүү, суу куюнуу, суу жаадыруу процедуралары муздак суу организмди чыңдоого жакшы жардам берип, зат алмашууну тездетет. Аба процедурасы. Эртең мененки таза абада колдон келсе чечинип алып көнүгүү жасоо теридеги кан жүгүрүүнү жакшыртат, дем алууну күчөтөт. Күн процедурасы. Күндүн нурларына кактануу организмди жакшы чыңдайт. Денеге нурлар таасир этип, кан тамырлар кеңейет, кан клеткаларды пайда кылуучу органдардын иши жакшырат. Терде витаминин пайда болушу. Күн нурунан териде D витамини жана меланин пайда болушу күчөйт. Балдар, витаминдер биздин организмге суу, минералдык туздар жана белоктор сыяктуу эле чоң мааниге ээ. Витаминдердин организмге жетишсиздиги ооруларды чакырат. Мисалы үчүн, организмде D витаминин жетишсиздиги жаш балдардын ити оорусуна алып келет. Ал эми витаминдерди биз А, Б, С, Д витаминдерин азыкзаттардын курамынан алабыз. Күн процедурасын эртең мененки саат 11:00 чейин абанын температурасы 18-20 градус Цельсия болгондо 45-55 мүнөт алуу керек. Кыймыл аракет процедурасы же гимнастика жасоо. Эртең мененки гимнастика уйкудан кийинки нерв системасын ишин жакшыртат. Адамдын органдар системасын ишин активдештирет. Гимнастика жасоонун мааниси балдар. Гимнастика жасоо организмдеги зат алмашууну жогорулатат. Дайыма жасалган көнүгүүлөр өспүрүмдөрдүн физикалык жактан жакшы өнүктүрөт. Сергек, шамдагай, күчтүү болушат. Жашоонун сергек мүнөзүнүн негизги эрежелери. Алкоголь ичимдиктерден, тамеки тартуудан, баңги заттардан баш тартуу, организмди уктурбоо. Сергек жашоо жүргүзүү. Организмдин физиологиялык муктаждыктарын эске алуу менен тамактан. Активдүү кыймыл аракеттерди жасоо. Активдүү кыймылдап, ар кандай дене машыгууларды жасоо. Күн тартибин сактап, иш менен эс алууну айкалыштыруу, ар бир физиологиялык системанын гигиеналык эрежелерин колдонуу. Демек, балдар, эгерде физиологиялык ар бир органдын гигиеналык эрежелерин колдонуу деген бул ден соолукка эң жакшы үлгү түзөт экен. Жагымдуу маанайдын мааниси. Адамдын ден соолугу кыйла даражада анын психологиялык абалына, эмоциялык кагылышууга, курчап турган кишилердин мамилесине көз каранды.
Демек, бизди курчап турган адамдарга жылуу мамиле жасоо, жылуу мамиле тартуулоо менен биз өзүбүздүн эле ден соолугубуз эмес, башка адамдардын ден соолугуна да кам көрө алат экенбиз. Өспүрүмдөрдүн психологиялык туруктуулугу, психологиялык абалдын өспүрүм курактагы туруктуулугу өтө чоң мааниге ээ. Өспүрүмдөрдүн өз организмине таасир эткенди жана аны башкара билгенди үйрөнүү керек. Өспүрүмдөргө жашоонун сергек мүнөзүнө кошумча сунуштарды айта кетели балдар. Сүлгөн терс жагдайларга сабырдуулук менен мамиле жасоо, турмушта өзүнө маанилүү максаттарды коюу жана аларга жеткенге аракеттенүү, жаңы маалыматтар издөө жана алардын ичинде туурларын кабыл алуу. Демек азыркы учурда балдар, демек ар бир өзүңөрдүн көз карашыңарга жараша жаңы маалыматтарды издеп таап, аларды туура колдонуу бул дагы чоң жетишкендик болуп эсептелет. Себеби бизди курчап турган маалыматтык мейкиндикте өтө көп маалыматтар бар. Демек ошолордун ичинен өзүңөргө керектүү гана маалыматтар кабылышыңар кажет болот. Эми балдар, биз силер менен жогоруда алган маалыматтарыбызга же билимибизге таянып сабагыбызды бышыктап өтөлү. Таблицага көңүл бургула. Жашоонун сергек мүнөзүнүн шарттары. Ден соолукка терс таасирин тийгизүүчү адаттар, организмди чыңдоонун каражаттары, жугуштуу оорулардан сактануу. Оң жагына жоон жазасыңар. Демек, азыр туура жоопторун карайлы. Жашоонун сергек мүнөзүнүн шарттарына балдар, ден соолукка терс таасирин тийгизүүчү адаттар, биз жогоруда өткөндөй алкоголь, тамеки, насвай, наркотик, токсикомания, гиподинамия, туура эмес тамактануу кереткен. Организмде чыңдоонун каражаттары: суу, аба, күн, кыймыл аракеттер же болбосо гимнастика. Жугуштуу оорулардан сактануу. Демек, жугуштуу оорулардан сактанууга эң биринчи кезекте өздүк гигиенаны сактоо, өзүк гигиенаны туура сактоо, дайыма колдонуу силердин сергек жашооңорго, ден соолугуңарга кам көрүүнүн эң биринчи баскычы болуп эсептелет экен. Үйгө тапшырма балдар. Сенин жүрүш турушуңдун кайсы аракеттери жашоонун сергек мүнөзүнө шайкеш келет деген суроонун жообун дептериңерге жазгыла. Демек, алган билимдерге таянып, силер салыштырмалуу анализ жүргүзүп, сенин жүрүш турушуңдагы кайсыл амалдар биз өткөн сабакка туура келет экен ошол жөнүндө дептериңерге жазгыла. Кийинки тапшырмабыз: өспүрүм кездеги ден соолукту чыңдоонун мааниси жана организмге витаминдердин мааниси деген темада кошумча адабияттарды колдогон презентация даярдагыла. Көңүл бурганыңарга чоң ыраазычылык билдиремин.